Alô. Então? Эй, оглады дай. Азы мен тэгээ сылкан тапа ошо коштош утме копирайт эттер тил ордого гиз койгос кайра. Мен ойлоп атканда ай биздин жанагы биринчи беткечи кыргыз тилинин тарыхы дегендер кошулат го депчи алар кошулбай калабы ушундай. Жок, анын пока кереги жок. А тарых жана инсандар дегендерде аларды категориянын ичине эле киргизип койгон да башка бетке чыгарбай эле. Инсандарды да кереги жок. Ошол инсандарды чыгарып аткан долбоордун силтемесин илсе болот да. Бул жакта жөн эле. Анда эме деп койсок кандай болот ушул башкы бетке дагы бөлүм блок ачыпча кыргыз тилинин өнүгүүсүндө кандай десем болуп жаткан иш аракеттер деп жазыш керек да кандай? Эң башкы неме? Кыргыз тилиндеги пайдалуу сайттардын тизмеси. Ошо. Эң башкы биздин максат. Биринчи ошону жасап алышыбыз керек. Ошону деген агай эмнеге категориялар ичине эмес чоң эле кылып жазып койсок кандай болот э? Башкы бетке пайдалуу сайттардын тизмеси деп. Ооба, болот. Ошону Анан жазсаңар болот. навигацияга да кошуш керек да. Мына биздики кыргыз тилиндеги IT үйүнүсүнө жол ачык деген тема вообще эмес да. Жөн эле кыргыз тилиндеги пайдалуу сайттар. Все. Пайдалуу сайттар э? Кыргыз тилиндеги сайттар деп деле койсо болот да. Ошол жагын өзгөртсөң болот. Астына болсо Ошол текст жерде жазсаңар болот. Тил ордо дебейли, жөн эле заманбап үлгүдө жасалып маалымат камтылган эрежелерибиз басым жасоо да кереги жок. Жөн эле кыргыз тилиндеги сайттар да. заманба билүүдө жасалып маалымат камтылган Мына бул жакты мисалы. эле дене тилин сөөнүктүрүүгө багытталган кыргыз тилиндеги сайт болбу Дене сайт тилимге басым жасоо өнүктүрүү деген эмес. Жөн эле биз кыргыз тилиндеги сайттарды чыгарабыз да. Анан ошо кыргызча үйрөнөм дегендер сайттардын арасында болот да. Мен силерге бир видео жибердим, ошону көрүп көргүлө. Ну, угуп көрсөңөр ичинде жакшы ойлор камтылган да. Так. Ошондо алды описаниясын агай описаниясы лишний ал жерде э муну алып тастайлыбы? Жок, описание керек, бирок башкачагыраак жазып көргүлө да. Анан ошол сайттарды биякта издесе болот да. Муну алып салып эле мисалы Үндө деп негиз издөө ала локацияны алып салса болот. Жөн эле категориялар да. Биякта категориялар, биякта ошол сайтты издөө да. Все. Анан биякта ошол немелер категориялардын немеси болот да. А ушуну таппабай жатат да эмеденчи. Каяктан өзгөртөбүзчү? Азыр көрөбүз. Анан бул жерде бул жөн эле сайт эмес, бул деген неме сайт да. Листинг деп издедик беле. Ошондо мол да астындагылар мол жаңылыктар эмес, мол как раз ошол бир сайт да, силер тапкан сайттын бирөөсү. Так, допустим, силердин сайтына каякта эле кыргыз тилордо. Хан Академия. Ошол Хан Академиянын YouTube эмес, даже азыр немеси ачылды, өткөндө популярдуу немеси ачылды. Инстаграмына сиз жібердіңіз Сайт ачылды. Хан Академия кыргызча.
Ошо издеп көрсөм, ошо орусчасы чыкты да, мен ушул сайтты издеп көрсөм. Кыргызчасын жазышпадым. Жазды. Хан академия. Мыкты тилдери бар. Кыргызча Хан академия. Мына эми кыргызча бияктан үзүлдөп бекер окуса болот. Бияктан тамдап окуса болот да. Окуучулар келип окуйлат да. Жылып шака жазылып, сабактар алса болот да. Мына башталгыч математика бар. Мисалы келип, математиканы бекер окуса болот. Санак, кошуу, кемитүү, кыргызча да бияктан эмелер бар, видеолору бар. Ушу баарын которуп чыгышкан да. Иштесе болот, мына видеосун көрсө болот. Канчага барабар экен? 3 алма. Мына кичинекей балдарга даяр да ужечи. Математика үйрөнүү. Эми ушундай сайт бар экенин биз көрсөтүп беришибиз керек да. Ошон үчүн биз могул ссылканы алабыз. Ссылкасын алабыз, анан ошону киргизгенге аракет кылабыз. Анан үчүн мыакта мисалы add listing бар. Каалаганы киргизсе болот да, же болбосо өзүңөр киргизсеңер мыакта добавить. Так, листингтерди көрүп көрөлү. Допустим, мына могулга кирип туруп муну edit listing кылса болот. Же болсо мыакта листингке кирсе болот. Стандарт family room, листинг room экен. Бул эмне экен? Town hub листинг экен. Ресторан. Мисалы бияка Хан академия кыргызча. Хан академия кыргыз. Мына жакта Хан академия кыргыз деп официально жазылып бар экен да. Турат агай кирип турду. Иә. Турат агай кирип турду. О, Турат агай ошол киргизип, ошол Турат агай агартуучулардын бири болуп атпайбы? Жок, ошол да айтып берип атат да, анан бияктан сайт берет. Бул салым кошко чакырабыз деп айтыптыр да. Бул өткөндө да немеси болду? Ооба. Презентациясы болду да. Анан где-то бир ошол жөнүндө где-то маалымат бар да. Деп көрүшүбүз керек. Ичинен же карап көрсөк болот болуш керек. Үстүм ушуну изилдеп чыгып анан ошого биз текст жазып мыака киргизибиз керек да. Ошол Хан академия жөнүндөчү. Интернеттен карап. Мына болду. Дүйнө жүзүндө белгилүү Хан академия. Хан академиянын акысы сонун сабактары кыргыз тилинде деп бияка анан ар кандай немелерди жазып бул жерге категориясын жазыш керек. Категориялар могул жерде да. Мисалы билим. Билим. Буну обновить кылабыз. Бакта мисалы билим деп чыгат. Билимди алабыз. Анан бул шаблон локацияларда, бул ресторан жөнүндө да, значит бизге локациянын кереги жок да. Муну өчүрүп салабыз. Муну өчүрөбүз. Муну өчүрөбүз. Анан тиги шаблонду оңдоп атканда оңдош керек да бияктарындагычы. Анан веб сайт деп турат. Веб сайтты муну коебуз. Локацияга ошол онлайн болгон үчүн аны кирет эле жок да, онлайн курс болгон үчүн. Эгер локациясы болсо кошсок болот да, бирок мунун локациясы жок да. Жок да.
Керек жок локация, телефону мисалы болсо кошсо болот, email мисалы ким менен байланыш керек. А болсо, эгер де мисалы неме деп десе, ошон кошсо болот. Бияка сүрөт кошсо болот. Хан академиянын сайтынын сүрөтүн, допустим, скриншот кылып, или Хан академиянын кыргыз дегенде немелерди интернеттен карап, мыяктан сүрөт мисалы могу сүрөттү кошсо болот да, кызыктуу болсо үчүнчү. Так. Кидер бэкграунд экен, бул промо бэкграунд экен, промо видеосу керек жок. Галереясында бар экен, ну, галереяга мисалы эмелерди кошуп койсо болот да. А кирип, өгүзөр басып окуп көрүлөт да, кантип окуйт экенчи. Что биз башка бирөөлөр биргинчи регистрация кылгычакты биякта бизден эле көрүп алат да. Эмнеси бар экенин ичинде заранее биз аларга как раз жардам берип атабыз да. Алгачкы информацияны бизден алып өткөндө. Типа ошакта математика бар экен деп ошол математиканын курсун эле там мугалим кантип кетет ошолорду кирип эмнетип алса болот да. Алардын кереги жок. Допустим, менюнун кереги жок. Жаңырып атканда эмнелер болуп атпайбы? Качан ачылат? Кереги жок. Типа постоянно эле ачык да. Аларды алып салабыз кийин өчүрүп. Анан биякта дагы кыскача текст бар экен астында. Ошо изилдеп чыгыш керек да, мисалы шаблондон кайсы немелер лишний, кайсылар керек да. Так, анан бияктан дагы муну алып туруп кошуп коебуз. Тектер бар экен, тектердин кереги жок. Локациянын кереги жок. Адрес керек дейт бияка. Адрести коюп коелу, какой-то Бишкек деп коебуз да. Жарда обязательно экен. Хан академия, типа Бишкек, телефондору, ссылкасы. Бирок бияка чыгып туруп, биз ссылкаларын бияка жазагандай кылып жазып коюшубуз керек да, чтобы мына жакта сразу көрүнгөндөй болчу. Как-то описаниясы, анан мунун баарын өчүрүп салабыз, все да. Анан ошондо башкы бетке басканда ошолор мисалы задание кылып жазыш керек да, силерге могуну могул жерден алып салыш керек депчи. Анан ошону задание болгон жазып башталат. Анан бул жерге чыгып калат Хан академия депчи. Азыр чыккан жок. Затмапты көрөлү. Хан академия чыкты э. Хан академия дүйнө жүзүндө белгилүү Хан академиянын акысыз онлайн кыргызча сайты деп чыгат. Билим жөнүндө. Анан билим деп категорияны басканда ошол билим жөнүндөгү немелер чыгат да. Кыргыз тилиндеги сайттар жана сервистер чыгат. Кооз болупчу. Мунун баарын алып лишнийлерин баарын алып салабыз. И все, анан биякта категориялар дегенде билим как раз могулар чыгат да. Могулар категориялар болот. Мисалы илим, билим, саякат, тамак, спорт, ден соолук, кыргыз тилин өнүктүргөн иши ар кайсы категориялар болот. Анан ошолорду бияктан издеп тапса болот да, бияктар кыргыздар, кыргыз тилин болот да. Мисалы Рамблер. Мисалы моундай да. Кирдиңер, биякта мына сайт мисалы авто, мото, новости, развлечения, кайсы рубрикалар да, бизнес. Мына бизнести басканда биякта сайттар, мисалы Forbes,
20 дей по развитию России. Булар орустар, булар орус тилин өзгөртүү деген, орус тилин колдонуу деген сайттар эмес да булар. Жөн эле орус тилинде сайттар да. Ошондой эле биздики киргенде кыргыз тилиндеги сайттар болуш керек да, типа. Анан ар кимдин өзүнүн сайттары болот, мисалы, бияктан облай сурап берет. Дело, булар популярдуулугу менен неметилген да, мисалы, эң көрүнөн. Биздики да ушинтип неме кылса болот да, рейтинг берсе болот. Мисалы, кирет адам. Анан бияка астына отзыв жазат да. Жазычку 5 сонун сайтка мага жакты депчи. Анан биз жакан популярдуу сайттарды тизмелеп коет. Эң көп кирген сонун сайттардын тизмеси деп. Рамблер сыяктуу болупчу. Анан мисалы булар кирет, уже сразу сайтка өтүп кетет да. Балким даже ушундай болуп койсок да болот. Мекен список кылыпчу. Простенький кылып. Спорт, мисалы кино. Спорт дегенде спорттордун сайттары. Ну, спорт көткөт. Астында экен. Анан бияктан издейт да, мисалы. Городские темалар, организация, бизнес деп издейт. Анан бизде да ушунт бизнеси болот бул жерданчы. Билим көтөрү. Мисалы, бияктан спорт дейт, анан спортто бияктан разделдер издесе болот да, типа кандай спорт, кайсыл жакта жайгашкан. Ушинтип категориялар чыгат да. Ошону жасаганга аракет кылыш керек биринчи. Анан уже ошол даяр болгондон кийин уже үстүндө немелерди өзгөртүп алабыз. Максатыбыз деген бул дегенде шашпай өзгөртүп алабыз да. Биринчи жөнүндө ошол списоктор керек. Анан бияктан как раз чыгат билим. Билимди басканда билимдин сайттары да. Кандай сайттар? Эли курстар деген болот да. Мисалы кыргыз тилинде берген курстардын сайттары. Курстар да болот. Басса кыргыз тилиндеги курстардын списогу ким кандай кылат? Мисалы Бишкектеги курстар, Оштогу курстар, анан бияктан кирип мен Бишкектен карап көрөйүнчү деп, Бишкекте ушундай бар экен деп кирип, Бишкекте ушундай курс бар турбайбы? Сайтын карап, ушундай экен, кимге чыгыш керек экен байланышып, бияктан описаниясы бар экен, отзывтары менен, сонун экен деп анан барып, телефон чалып уже мен ушул кыргыз тилин үйрөнөйүн деп аттым эле деп анан байланыша алышат да. Ошо. Биз ошо башында сайттар каталогу болот деп элестетип атканбыз, анан сиз айтпадыңыз беле биздики башкачараак болот, ошол кыргыз тилин өнүктүрүүгө басым жасалат деген үчүн биз. Ооба, ошондой болот концепциячы, бирок башында биринчи сайттарды чогултуп алалы. Анан ошону жасап алгандан кийин параллелдо сайт көргөндө чогултуп кете беребиз, анан ошол сайттагыларга чыгып, анан аларды чакырабыз. Келгиле сүйлөшөлү, мына силердин сайтыңарга бар экен, бизде дагы сайт бар деп. Хорошо, анда биринчи деген биз сайттарды жана сиз көрсөтүп бергендей кылып жакшы жакшы сайттарды жанагындай кылып жасап жасап киргизип коелу, андан кийин дальше айтасыз да кандай кылсак болот андан кийин. Экөөнү киргизип көргүлө, аракет кылыпчы, анан айткыла кайсынысы лишний, ошолорду кантип өчүрүш керек, өчүрүп көргүлө, өчөбү, немелерди, настройкаларын баскылап көргүлө, балким кээ бир жерде өчүп өчкөн жерлери бар да, изилдеп көргүлө, баарын wordpresстин баарын баскылап карап ичин кантип өчөт, скорее всего өчкөн жерлери бар да. Мисалы моуну кирсеңер wordpresке, мына моунун баарын баскылап көргүлө да, кайсынысы керек, кайсынысы кереги жок, мыакта деген Town Hub Options деген бар да, ошол жактан кирип карап көргүлө, хедер опшн, бияктан кантип өчөт, футерлерин, цветтери кантип өзгөрөт, сайыстар кантип өзгөрөт, ошолор бар, ар бирөөнү баскылап көрсөңөр окуп ошол настройкалар көрүнөт да. Кереги жоктордун балким өчүрүп салса болот, упрощать этип. Анан ошолорго окшоого карата задачалар жазып баштайсыңар да. Мисалы мол жакта листингте, допустим, лишний категориялар бар экен, ошолорду өчүрүш керек экен задача жазып Треллогочу. Анан могул немеде бизге мисалы ресторандын отзывтары кереги жок, ресторандын бирдеңеси кереги жок, буларды баары алып салыш керек деп. Если ала албасаң, ошону хотя бы задачасын жазып коюш керек да. Анан ошого задачага карата анан алып баштайбыз. Мурункулардын алып салсак болот да, мол все, баарын өзгөртө бер, өчүрүп, кереги жоктун баарын өчүрө берсең болот. Эсимде коюп
Бир көн жүргөндөн кандай экен билбей каласыз да. Биринчи кийиз алган андан аягында өчүрөсөк болот да. Бир көнү киргизип анан ошого задачаларды жазып баштап атам. Мисалы, муну мунчу керек экен, что-то бул ошошпойт, сүрөтү жок коюп көрсөңөр болот. Үстүндө сүрөтү жок, анан автор алыш керек экен, допустим. Эле калтырып коюш керек, open деген алыш керек, эле калтырып коюш керек деп ошонун баарын. Канчалык көп алып салсаң, ошончолук асырап жумуш болот. Если совсем окшошпайатса, анда башка шаблон издеп көрүлөт, что-то бул слишком сложный экен десеңер. Анда башка шаблон издеп көрүлөт, ошону коюп көрөбүз. Негизи шаблон көрүнүшү жакшы болот, сложныйраак болот кандай болот деп да бизге. Анда дизайны жакты, бизгечи аябай жакшы көрүнөт экен, бирок сложныйраак болот кандай болот деп да? Анда попроще издеп көргүлө дагы. Пока кеч болуп келет, шаблон алмаштырып алсак болот. Вебордодон тилорду которгондо эле да. Ошол да байкап көрөт окшойсуз э, таппаса кандай ошону эле кайра кылганга аракет кылалы э. Сүйлөштүк. Сиз дагы карап бизге эме варианттардан да жиберип коюсуңарбы? Попроще. Караң, убактым жок. Хорошо ага анда. Биз өзү таап турабыз, сизге көрсөтүп көрөлү анда э. Сүйлөштүк. Хорошо, рахмат агай. Макулда. Записьте сизден алабыз э, ага сиз организатор. Молдогазыдан. Молдогазыдан алабыз э. Жогору. Убактысын айтып, айтсаңар ошого жараша чыгарып берет. Чыгарып берет э. Хорошо агай. Рахмат агай, рахмат. Суроолоруңар жок да, силерде суроолор болсо берсеңер агай чыга элек да. Мен чыктым. Бул суроолор жок. Агай, максимал байланды. Агай, рахмат. Жакшы көрүңүз.